Урматтуу ишкер, сиздердин баарыңыздарды 2019-жылдын 10-апрелинде уюштурулуп жаткан кыргыз чех алтынчы бизнес форумуна баарыңыздарды чакырып кетебиз. Бул форумдун негизги эле максаты Кыргызстан менен Чехиянын ортосунда ишкерлер кайсыл багытта, кандай инструменттерди колдоп иштеше алат деген максатта уюштурулуп жатат. Чехиядан 40ка жакын ошо Кыргызстан менен, кыргызстандык ишкерлер менен кызматташууга кызыктар болгон ишкерлерди күтүп жатабыз. Форумдун алкагында атайын ишкерлердин эки тараптуу жолугушуусу үчүн аянтча түзүлүп, ошол жерде кызматташуу боюнча же кандай товарды сатып алуу, же кандай сатсак болот, же кайсыл багытта иштесек болот деген максатта эки тараптуу жолугушуулар уюштурулуп жатат. Бул форум кыргызстандык ишкерлер үчүн аябай пайдалуу деп эсептейбиз. Себеби бүгүнкү күнгө чейинки форумдун жыйынтыгын карап көрсөк, ошол эле Чехия тараптан экспорт банкынын кыргызстандык ишкерлер үчүн түзгөн шарты, андан сырткары ошол эле ишкерлер басым жасап айтып жаткан Чехиянын ошол эле оборудованиялары болсун, ошол эле жабдуулары болсун, сапаты жагынан аябай жогору, ошол эле учурда баасы жагынан аябай кыргыз ишкерлери үчүн келишимдүү болгондугуна байланыштуу Европанын баардык өлкөлөрүнүн ичинен бүгүнкү күндө кыргызстандык ишкерлер Чехия менен натыйжалуу иштеп жаткан ийгиликтүү биздин мисалдарыбыз буга жакшы бир өрнөк болуп бере алат. Баарыңыздарды 10-апрель күнү бизнес ассоциация ЖИА, Чехиянын Астанадагы элчилиги жана Кыргызстандагы ардактуу консулдугу менен чогуу уюштуруп жаткан иш чарага күтөбүз.